Ассалому алейкум, Жалал Абад шаарынын тургундары! Биз кечээ Береке базары боюнча тарттык эле, 2-3 күн болуп калды. Адилеттер жарандары мэрия жактан реакция болуптур. Базарком, администрация сразу реакция кылып, бүгүн тазалап коюшуптур. Сиздерге рахмат. Азыр видеону көрө аласыздар аягында. И базаркомго да рахмат, резкий реакция кылып, элдердин жалобун сразу туура кабыл алышып, тазалап коюшуптур. Биз, адилеттүү жарандар, Жалал Абадтагы кайдыгер карабайбыз. Видеону азыр көрө аласыздар. Көрдүңбү, жеңдим.